Салам, кандайсыздар? Бүгүн жаңы бир хайп проектке кирип жатам. Бул жака биз мынакей баардык виптер жабык, ошонун ичинен вип 2 ачык. Азыр 24 доллар салып алдык. 24 доллар салып, күнүнө 6 доллар 10 цент иштесек болот экен. Завершитти басабыз. Аткарып алдык. Эми «Отзывать» деген жерди басып, ушул акчаны чыгарууга коебуз. Биз азыр BEP 20 сетинде чыгарабыз. Мына, достор, 6 доллар 10 цент деп жазып алдык. Бул жерге адрес койдук, бул жерге пароль жаздык. Эми «Подтвердитти» басабыз. Адрести биз мынакей, успешно кетти. Адрести Биткет биржасынан алдык. Азыр ошону алып келип коюп, акчаны чыгарууга койдук. Эми вип тарифтер боюнча маалымат берейин. Мисалы үчүн, биз акча салбай деле күнүнө 0,43 центтен иштесек болот экен. Биз ушул сайт негизи алтынчы айдан 12, 6 ай иштеп берет экен. 6 айдын ичинде 77 доллар иштешибиз мүмкүн экен акча салбай туруп. Андан кийинки тарифте, мисалы үчүн, биз алган тарифте 24 доллар салып, күнүнө 6 доллар 10 центтен иштеп жатып, биз 6 айдын ичинде 1098 доллар иштешибиз мүмкүн экен. Андан кийинки тариф 82 доллар турат экен. Мындан биз күнүнө 21 доллар 50 центтен иштейт экенбиз. Андан кийинки тариф 198 доллар турат экен. Күнүнө биз 50 доллардан иштейт экенбиз. Андан кийинки тариф 370 доллар турат экен. Күнүнө биз 95 доллардан иштейт экенбиз. Калган тарифтерди да карап чыксаңыздар болот. Вип 10го чейин бар. Биз ушунун ичинен вип 2 тарифин алдык. 24 доллар салып, 6 доллар 10 цент чыгарууга койдук. Анан бул жерде дагы кошумча команда түзүп да иштесеңиздер болот. Бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды аласыздар. Ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, биринчи линиядан 13, экинчи линиядан 2, үчүнчү линиядан 1% түшүп турат. Ошондуктан адам чакырып дагы иштегениңиздер абдан жакшы. Эми бул жака кантип акча салабыз дегендер үчүн «Перезарядка» деген жерди басып, USDT TRC 20, Трон түрүндө, USDT BEP 20, BNB түрүндө акча салып алсаңыздар болот. Ушунун ичинен BEP 20 сетинде USDT салсаңыздар, комиссия аябай аз алат, кээ бир биржаларда албайт. Мен ошо албаган биржалардан салам. Акча салганда без комиссия акча сала алабыз. Ошондой, достор. Анан бул жерде өзүнүн группасы бар. Бул жерде 24 саат бою жооп берген админи бар. Буларга дагы түшүнбөй аткан суроолоруңуздар болсо, кайрылсаңыздар болот. Бул жер аркылуу өзүңүздөргө ыңгайлуу тил тандай аласыздар. Ошондой, достор. Эми айта кетчү нерсе, бул сиздерге бул сайтка мен эч кандай гарантия бере албайм. Өзүм дагы риск кылып иштеп жатам. Рискке даяр болсоңуздар, иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салууну сунуштабайм. Риск бар экенин унутпаңыздар. Өзүбүз дагы риск кылып иштеп жатабыз. Эми бул жерден «Финансы» деген жерге кирип, азыр мынакей, 6-6-2025 жылы 15тен 4 мүнөт өткөндө 6 доллар 10 цент чыгарууга койгонбуз. Мына, достор, 6 доллар 10 цент биздин баланска келип түшүптүр. Эч кандай бул жөн эле скриншот эмес. Мынакей, өзүңүздөр көрсөңүздөр болот, биз кайсы адрести койгонбуз, ошол адреске. Бул жерде 2025 жыл 06-06 15тен 5 өткөндө түшкөн. Биз 15тен 4 өткөндө чыгарганбыз, 5 өткөндө биздин баланска түшкөн. Бир минуттун ичинде бул акча келип түшкөн без комиссия. Демек, достор, бул сайт азырынча төлөп жатат. Негизи 6 ай иштеп берет деп жатат. 6 ай иштеп берсе, биз аябай жакшы пайда табабыз, бирок риск бар экенин унутпаңыздар. Эгерде сайт кызык болсо, сайттын ссылкасы комментарийде болот. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.